Орозонун шарттары өзү үч түргө бөлүнөт. Биринчиси — орозонун милдеттүү болуусунун шарттары. Мисалы үчүн, бир адам бар, ошол адамга орозо милдеттүү болот, важип, парз болду. Ошол кайсы шарттар табылганда ошол адамга орозо парз болот. Бул өзүнчө шарттардын бир түрү. Экинчиси, бир адамга орозо парз болду, бирок ага аткаруу парз эмес. Демек, аткаруунун важип болуусунун дагы шарттары бар. Орозонун өзүнүн важип болуусунун, милдеттүү болуусунун шарттары өзүнчө, андан кийин ошол важип болгон орозонун азыр аткаруусунун милдеттүүлүгүнүн шарттары. Үчүнчүсү — аткарылган орозонун дурус, туура болуусунун шарттары. Орозону кармайт, бирок кармаганда орозо туура эмес болуп калат. Демек, кармалган орозонун дурус болуусунун шарттары өзүнчө шарт катары кетет. Жана ошондой эле милдеттүү болгон орозонун аткаруунун милдеттүүлүгү өзүнчө шарт катары кетет. Андан сырткары орозонун милдеттүүлүгү өзүнчө шарт катары кетет.